Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Фрунзенскийде сонун локацияда жайгашкан, сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Квартирабыз, достор, ушул жаңы домдун алтынчы этажында жайгашкан, ремонтко берилген, күнгөй бет. Келесиздер, ремонтту кыласыздар. Так, мен турган жер Фрунзенский, мына Курманжан Датка көчөсүнүн жээгинде турам. Ориентирди мына Майфуд деген кафеге алсаңыздар болот. Ошо кафенин артында эле мына домду көрө аласыздар. Сиздер алтынчы этажына чыгасыздар, квартираны чыксаңыздар, көргөзүп, түшүндүрүп берем. Бул жак болсо ошо Фрунзенскийдеги жаңы жол, Нур кинотеатрга түшүп кеткенче, ал жерде банк бар, достор. Так, достор, квартирага келип калдым. Алтынчы этажга чыксаңыздар, мына эки лифттин местосы бар экен бул жакта. Мына жак болсо лестницанын местосы, байкап атасыздар. Квартирабыз ушул жерден башталат. Эшикти ачып киресиздер. Эки бөлмө, квадратурасы 58 квадрат метр, коммуникация баардыгы бар, ремонтко берилген. Келесиздер, ремонт кыласыздар. Бул жак ошо как кухня катары кетет. Жогору тарапта эки комната бар, мына жакта дагы бир комната и санузелдери дагы отдельно. 58 квадрат метр, түшүнүп атасыздар а. Так, могул жагы чай ичип отура турган бир комната сыяктуу болуп калат экен. Газ дагы бар, трубасы, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Мына бул жер как кухня, как гостиная, түшүнүп атасыздар а. Эми планировкаларын карап көрөсүздөр, каалагандай кылып өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк бар. Ушундай экен да деп эле жасап эле, эптеп эле бүтүрүп алыш эмес. Карайсыздар, дизайнерлерге кайрыласыздар, усталарга кайрыласыздар, бирөөнүн оюн угасыздар, карап, мындай мындай кылыш керек десе, жаккан болсо кыла бересиздер. Так, достор, мына караңыздар, бул зал, кааласаңыздар спальный. Өйдө тарабын атайын бош калтырган, ал жагын пластик кыласыздар. Себеп дегенде жарык, күн тийип, аба тазаланып турганы деле жакшы. Кааласаңыздар, мына бир аз ылдыйраак көчүрүп, өйдө тарабын пластик кылып койсоңуздар болот. Эми ал жагын карап көрөсүздөр. Ээсинин номерин экранга жазып койгонмун. Сүйлөшөсүздөр ал жагын ээси мененчи, соодалашасыздар дегендей. Так, бул жагы ажаткана же бул жак гардероб болсо, мисалы, могул жагы отдельно уже санузел болуп калат, чогуу жакшы, чогуу болгондо эле жакшы. Так, 58 квадрат метр, эки комната, алтынчы этаж. Туугандар, ремонтко берилген, келесиздер, ремонт кыласыздар. Кондердун местолору бар, баардыгы жайында.